пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаллам бір хадисин айтайын жанакы окуяга тиешелүү бул асма бин абибакр абу бакир сыдык раанын кызы келип пайгамбар алейхисаламга келип айтты менин пайгамбар алейхисаламн заманасында анын апасы мусулман эмес эле бир мушрика эле мындайча айтканда ислам динде эмес эле башка бир динде экен да мен ошол менен айтты мен асилу умми мен ошо апам менен мамилени карым катнашты кылышым керекпи сүйлөшүшүбүз керек пе ал башка динде болгондуктан мамилени үзүп салышым пе дегенде десе пайгамбар алейхисалам айтты наамсииумаки ооба сен апаң менен мамилеңди түзө бериң деди мындайча кээ бир ата бирөөсү башка динде болуп калса деле же бир атеист болуп калды же болбосо бир динден каршы болсо деле кээ балдар бар да намаз окуп кичине иман танып калган ата энеси каршы болуп койчу дегендер болсо деле ал ата энем каршы болуп атат деп а г ага катуу кылбастан ал канчалык катуу кылса деле ага сабырдуу болуп кечиримдүү болуп аларга жылуу жумшак жылмайып аларга жакшы мамиле кыла беришибиз керек пайгамбар алейхисалам айтты ата энеси мушрика болсо деле башка динде болуп аллах таала ширк кылып кошкон болсо деле ал менен мамилеңди түзө бергин ал менен сүйлөшө бергин деген да мен бир улуу бир абу мансур деген бир улуу бир олияныкын биринчи айтып берейин да мурунку заманада абу мансур деген рахматуллах алейхи чоң бир аулия солих адам дүйнөдөн дүйнөдө бар эле Хал дүйнөдөн кетерде өлүм төшөгүндө жатқан кезде ыйлайт экен балдары чогулуп алып сурайт атаке эмне үчүн ыйлап жатасыз сиз жашооңузда көп жакшы ибадаттарды қылдыңыз, жакшы амалдарды қылдыңыз, эмне кабырдан коркуп ыйлап жатасызбы дегенде атасы жооп бериптир ооба деди мен қабырдан қорқып ыйлап жатам деді. анткени ал қабыр маға белгісіз жай белгісіз бір орын, деді. мен ал жаққа баргандан кейін қандай маға мамиле қылынады, қандай сұрағым болот нары жагына кандай кутулам пайгамбар алейхисалам чындығында бұл қабыр мүрзө Бұл бейіштің бакчаларынан бир бақчасы болот же тозоқтың бір чуңкурунан бир чуңкур болот деген мен білбеймін акыбал қандай болот деп анан дүйнөдөн кетті. дүйнөдөн кеткенден кийин бир баласы атасын төрт күндөн кийин түшүндө екен. экен түшүндө көрүп туруп екен атаке акыбалыңыз қандай болды. қандай аллах таала мамле мамиле деген дегенде айтқан екен, мен Аллаға жолуктум деді. аллах таала мага суроо берді. эй абу мансур эй абу мансур сага мен саға жетиштүү жашоону бердимби деді. десе айтты ова деді. жетиштүү жашоону бердің. аллах тала ар бирибизге жетиштүү жашоону берип жатпайбы жыйырма жыл отуз жыл кырк элүү алтымыш жетимиш жыл берип атпайбы эмнеге ушу ойлонсун бір кичине алланы танысын деп бір алла бизге бир жашоону берип атат саға сага жетиштүү жашоо бердим беле бергем демек немаға қандай кандай қылып келдің, қандай амалдарды қылып келдің деп аллах таала сурайт десе айткан мен 30 жыл я алла 30 жыл жө ажыыка барып ажылыкты қылған элем дейт я алла сенден коркуп кылган элем дейт я алла дегенде аллах таала айтты э абу мансур сен 30 жылдык кылган ажылыгың кабыл кылынган жок дейт экен да аллах иззат бүткүл ааламдын жаратуучусу кабыл кылбаса ким мажбур кылып алат алланы кабыл кылгын депчи анан ал кийин айтты э алла мен кырк жыл дейт душмандарга каршы Өлем, қаршы, қаршы, соғышқан элем римлияндарга каршы румдуктарга каршы согушкан элем салгылашкан элем деді аллах таала айтты ал деле қабыл қылынған емес деді. анан айтты деді алтымыш жыл деді түні бойы тахажут намазын оқып күндүзүн ороза тутат элем деді. десе аллах таала айтты аның деле қабыл емес деп айтты да анан кийин айтты Алла мен кырк миң алтын дирхамды чогултуп ошону жетимдерге жесирлерге кедейлерге муктаждарга таркатып садака кылып берген элем я алла деди десе аллах таала айтты аны да қабыл қылған жокмун деді да аның да қабыл қылған жокмун деді алла қабыл кылбайм десе ешкім кім алланы мажбурлай албайды. Ең чоң ереже бар қаншалық адам баласы Аллаға жақындаған сайын ұшын чалығаның жүрегі жұмшақ болады. қанша аллахтан алыстаған сайын жүрегі қату болып калат екен ошондан анын e, эч нерсеси кабыл болгонун билгенден кийин хасарту yarабби. я алла мен бактысыз болдум анда эч e, нерсем кабыл болбосо анда мен бактысыз болдум я алла өзүн каалагандай чечим чыгаргын деди ошондо аллах таала айтты я аба мансур эй абу мансур бир түнү дейт сенде ошо түн үчүндө басып келатып жолдон бир зыян бере турган нерсе жолдо жаткан эле аны бир мусулман эркек же аял бир жаныбар өтүп баратып буту менен чалынып бир зыян тартат эле бирок сен ошону эч ким жок эле сен менин разылығым үчүн четке алып койгонсуң дейт да мен сени ошонуңу кабыл кылып мен сени бейишке киргиземин бейишке кирген деген экен да ошондуктан бир кичинекей жакшылыкты жақсылық деп кішнеке деп көрбөш керек екен ал кичинекей жақшылықтан қанша деген нерселер болады, да қанша деген нерселер берекелер қанша алланын разычылығы қанша деген сооптор екен. екен. Бір күнөөнү дағы күнөө сезбеш керек екен қанша деген анын жаман иштер тарқап қалады екен. да дағы бир аалымдардын айтқан сөзі бар бұсып алып жүректі илип алып еркек деген мусульман деген сүрөттү қанчалаған күн өттү қанчалаған түн өттү дүңкүрөткөн жүрөктү сүттөй актык жоголтук тактык баардык жакта күлкү шаттык аттиң ай аттиң бул өтө эле мастык мастыктан биз эмне пайда таптык бир кезде жалгыз алла гана бар эле башка эч нерсе жок эле бир кез келет жалгыз алла гана калат калган баардык нерсе жок болот эй hey адам баласы эмне үчүн ушул күндү ойлобойсуң бассаң турсаң ааламга көңүл бурсаң көмөскөдө эмес го айлананын көгөргөнү көмөскөдө эмес ко атаңдын энеңдин бала чакаңдын өлгөнү аалымдар жазат жазганы жүрөктү жарат дос балтадай кесип айтат душман шекердей таттуу айтат айтылган сөз этиңе эмес сөөгүңө жетсин түбү барып жүрөгүң түпкүрүнө жетсин ар бир адам эркек болобу кыз болобу ар бир адам өзүмдү үй бүлөмдү ата энемди бүткүл үмметті бейишке алып кетем деп жүрөктөн четсин ар бирибизтең жүрөктөн чечим чыгарайлы ата энебизде дагы кызматын кылып бүткүл мусулмандарга үммөткө динди жеткирип баардыгын тең тозокотунан сактап бейишке алып кеткенге баардыгыбыз салым кошуп аракеттерибизди кылышыбыз керек да